kanaattandırarlık emes dep çetse kurultay. Anda al birlik butağının başçıları kızmattan geçiş gerek de atabız da. Siz sportsmen karasaysam siz kompüter oyunu otursa. Çoğulup denagı akimderge işen bölçülük körgözöbüz, bütçetin karayıbız degendey ıygarım hukuktar bol boyut. 30%, 35% şaylasa da el menen şaylanıp kelgendер elge karşı çıkıp atkan özü paradoks bolup atat bugün. Siz de bizdin katarga koşulunuz. Amansızdarbı. 2022 yılın güzünde 25-26 noyabrda eldik kurultaydın jıyın ötkön. 2 günge sozulgan bul jıyında ölkönün tuş tarafından gelgen delegatlar öz ayılın problemaların prezidenttin, ministerler kabinetinin deputattardın alında aytıp el göygöyün götürüp çıkışkan. Degele kurultay institutun tüzüğü azırkı acoğuz murunku birlikte sındap jürgen uçurda atkarsam degen müdöğüsü olçu. Biz kurultay sistemasını girgizsek, oşondo prezident dağı, hükümeti bolobu, jogorku kengeşi bolobu, sot sistemasi bolobu jıl sayın oşol kurultayga jıldık atçotun berip turat da. Oşondo bul atçot berüüden hiç kim kaça albay kalat. Sebebi biz baş mıyzamga körgözüp jazıp koyobuz. Kurultay çoğulup jılına bir jolu bardık biylik butaktarınan atçot alat dep körgözüp koyobuz. Kurultayga şaylanıp kelüüçülör ar bir ayıldardan, ar bir aymaktardan şaylanuşu 1,5-2,000 kişiye çeyin jakın çoğulup anan şu atçotunu alıp jılına bir jolu. Atçotunun negizinde doğuş berüü jürgüsü tuğra bolotko dep biz sunuş kirgizip atabız. Doğuş berüünün jıyıntığında misalı şul ele prezidenttin, je bolmasa jogorku kengeştin iş alıp aruusu, işi kanaattandırarlık emes dep çetse kurultay. Anda al biylik butağının başçıları kızmattan geçiş gerek de atabız da. Oşonda biz nakta el gözömöldögön sistemanı tüzgön bolobuz. Ошол максатты ишке ашыруу максатында Садыр Жапаров бийликке келгени курултай институту баш мыйзамдан орун алды. Элдик курултай коомдук өкүлчүлүктү жыйын, кеңешүүчү, байкоочу катары коомдун өнүгүү багыттары боюнча сунуштамаларды бере ала турган институт катары конституцияга киргизилген. Баш мыйзамда бакыйып орун алганы менен курултай институту анын статусу боюнча мыйзам парламент тарабынан кабыл алына элек. Мыйзам кабыл алуучу эл өкүлдөрү курултай делегаттарын өздөрүнүн түздөн түз конкуренти катары кабыл алды сыягы. Баш мыйзамда жазылып калгандан кийин элдик курултай макул өтсүн, келсин, президенттин кайрылуусун уксун дагы жакшынакай алып үйлөрүнө тарап кетсин. Болду. Башка укукту ким берди буларга? Bir şaylığa katıp bir doğuş alıbagandan kiyin. Andaylar köp misal. Men tolta tanıştarım var. Söylüyorsa ağlamdan söyleyip şaylığa katıpsa 17 doğuş alat. Oşolor demde apkep törgü oturuz alıbı. Aksakal eleğiniz anan uşunda eleğiniz dep. Anday bol boyut. Anda bu mıyzam kabul alınsa anda jogorku kengeş tarap ketişimiz gerek biz. Ошентип өткөн жылы жаз айларында Жогорку Кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелери жана парламенттик регламент боюнча комитети элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзам долбоорунун концепциясын колдоого алган эмес. А 2022 жылдын күзүндө элдик курултайдын жыйыны президенттин жарлыгынын негизинде уюштурулду. Тагыраагы жеке президенттин демилгеси менен өткөрүлдү окшойт. Канткен менен курултай жыйынында Жогорку Кеңештин депутаттары көтөргөн да, көтөрө албаган да көйгөйлөр, эл өкүлдөрү айта албаган ойлор, сунуштар айтылды. Сиз спортсмен карасайсам, сиз компьютер ойноп отурасыз да? Кечирип коёсуз. Сиздин сөздөрдү жазып отурам. Алабука менен биригип, биз Жогорку Кеңешке шайлайбыз, бирок ошол адам 2005'ten бери шайланат, бирок bir uşul çatkaldın masalesin götürüp koygun adam yok. Al adamdı biz 10 yılda bir yol görüyoruz bas barbaytta. Ne kılavuz bu masaleni? Kim korrupsiyaga tüşse, şu korrupsiyadan karmalgan bolso, al adamdın üy bülösümünün sırtka Kırgızstan'dan çarbaş gerek. Anın mal mülkün konfiske kılıp, biriyle üyün kaltırıp bir uyumun embe. Andan kalganın kızlar, baldarın iş kaçan Jogorku okuyacağı okutmaş gerek. Maşına mingizbeş gerek. Cöğe elmenin cürüş gerek. Hemenin daha ötügün ilip koydu. Sıdıl Şeralı'nın dördün ayttıra. O şol hemen işte unutup koydunuz.
siz de şu vakta çıkarken azı türmede jatkan janagı aktivistlerden köbü siz türmede jatkan da şular çırıldap çırkırap sizde çıkartkan azır kugünde mıyzamdı sıylabay kamap koydular. Ошол жыйында Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев сөз сүйлөп, курултай боюнча мыйзамды карап беришерин жар салган. 7-чи чакырылыш албетте бүгүнкү жыйындын макамын баш мыйзамга ылайыктуу дагы да конституциялык мыйзам катары кабыл алып карап бериш алдыбызда турат. Биз аны жакшы түшүнөбүз. Андан бери жарым жылдан ашыгыраак убакыт өттү. Курултай институту боюнча мыйзам долбоору иштелип чыкканы парламентте жаңырды. 22 статья экен, аны кыскартып биз 15 гана статьяны калтырдык. Урматтуу депутаттар, долбоордо жанагы жергиликтүү курултайлар өтөт, айылдарда, шаарларда, райондордо деген чогулуп жанагы акимдерге ишенбөчүлүк көргөзөбүз, бюджеттин карайбыз дегендей ыйгарым укуктар болбойт. Керек болсо 15 берене да көптүк кыларын айткан эл өкүлдөрү болду. Бир жолу филармонияга ошо президент менен жолугушу курултайды. Ошо жерде жолугуп, ошо жерде кандай бир көйгөйлөр, маселелер болсо, ошо жерден көтөрүп айтууну. Ошону сунушташ керек, и ошо менен таркаш керек. Мына ошол маселе. Бул жерде 15 пунктту калтырган өзү дагы бир көп нерсе да. Президент Садыр Жапаров бийликке келгенге чейин эл менен жолугушууда курултай институту тууралуу таптакыр башкача кептерди айтып жүргөнсөбөдү беле. Курултай институтун ишке киргизебиз. Бул Кудай буйурса ошо жылда бир жолу чогулуп, ар бир айылдан айыл өкмөттөн шайланып барып элдер отчетун угуп, сунушуңуздарды берип, жол көрсөтүп тура турган институт болот. Муну 10 жылдан бери эл талап кылып келатат. Бирок буга чейинки бийликтегилер, депутаттар муну киргизгиси келген эмес. Анткени жыл сайын чыгып элдин алдында отчет бергенди каалабайт. Жыл сайын ичип жегенин ачылып калышын каалабайт. Биз президенттерди кеткенден кийин, 2 жылдан кийин, 3 жылдан кийин, 5 жылдан кийин канча акча жеп кеткенин билип атабыз, э? Туурабы буга чейин? Мисалы 1 долларлык пласка купчуну 600 долларга алганын 3 жылдан кийин билдик. 4 жылдан кийин билдик. Мынакей деп кызматтан кеткенден кийин. Эгер мындай институт кирсе, сиздер жылда кайсы акча каяка жумшалып атат, эмнелер салынып атат, кайсы материалдар канчага сатылып алынып атат, бардыгын көрүп турасыздар. Биринчи элдик курултайдын делегаттарына да Жогорку Кеңештин депутаттар тобунун айткандары жага бербеди көрүнөт. Социалдык тармактарда талкуулар жаралды. Пресс конференция уюштурулуп, ойлорун ортого салышты. Бизде кылымдарды карткан ата бабадан калган жол бар. Биз ата бабанын жолуна түштөк, салттуу, нарктуу, ооматтуу, дөөлөттүү, улуу кыргыз каганатындай мамлекет болобуз. Бизде башка жол жок туугандар, ошол жолго гана түшүшүбүз керек. Бул курултай, бул элдик бийлик, элдик башкаруу, элдик демократия, элдин үнү, ата бабадан калган элдик башкаруу, Манас атанын мурасы. Курултай бул гео саясатта калкан болот, ички коррупционерлерге кылыч болот, 30 жылдык чириген системага вакцина болот. Делегаттар президент өзү демилгелеген мыйзам долбоору кабыл алынса деген пикирлерди айтышты. Бүгүнкү депутаттар муну ойлобой туруп эле бизге карама каршы келген бул уюм дегенсип ушундай иштарлык кылып атат. Мен ойлойм ушу 30%, 35% шайласа да эл менен шайланып келгендер элге каршы чыгып аткан өзү парадокс болуп атат бүгүн. Анда булар кимдер деп ойлойбуз. Ошон үчүн туура айтып атат мына коллегаларым. Биз бүт региондордон ар бир айыл өкмөттөрүнөн шайлаган депутаттар, делегаттар бүгүнкү күндө мындай жогорку кеңештин депутаттарынын кереги жок дегенге барып атабыз. Биз алдын ала айтып атабыз, бирок үмүт кылып турабыз. Эртеңки күнү Жогорку кеңештин сессиясына мыйзам долбоорун алып чыкканда булар ойлонуп туруп, ошол мыйзамды жана буту колун кесип салган мыйзам долбоорун кереги жок деп туруп, кайра биринчи варианттагы президент сунуштаган мыйзамды алып чыгат го дегенбиз. Үмүтүбүз бар дагы. Эми бизден сабал. Курултай институтун ишке киргизебиз. Бул Кудай буйурса ошо жылда бир жолу чогулуп, ар бир айылдан айыл өкмөттөн шайланып барып элдер отчетун угуп, сунушуңуздарды берип, жол көрсөтүп тура турган институт болот. Урматтуу президент,
Kurultay İnstitutu boyunca Jogorku Kengeştin deputattarı alıp çıkan mıyzam dolboor sizdi kanattandırdı mı? Элдик Kurultay baş mıyzamda jazılganday ötöt, бирок болгону жана буга чейин мен комитетте сындагандай келип элдин үнүн айтып тарап кетишет. Деги эле Kurultay Институту кыргыз мамлекетине керекпи? Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма коомдогу алешемдикке каршы күрөшүп келет. Өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүнүштөрдү ашкерлеген, чындыкты тайманбай айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көргөн QR кодко багыттасаңыз жетиштүү болот. Андан кийин шилтемени басып жазыласыз. Биздин материалдарды мүмкүн болушунча көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз. Андыктан лайк басып, комментарий калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтсөңүз, биз сиз менен байланышабыз. Мыйзам сыйлаган өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да биздин катарга кошулуңуз.